ажообуздун улуу башын кичик кылып таштанды тергени баардыгыбызды кубантты. Ошол эле мезгилде кээ бир адамдар мусор таштап жаткан жеринен эмнеге таштайсың десе, эмне ишиң бар жолуңа түшчү дейт да. Эмне дейбиз? Пайгамбарыбыз ар бир адам таң атканда ошол ден соолугу 6 саны 360 мүчөсү үчүн садака бериш милдет болот дейт. Десе бирөө айтат: "Я Расулулла, мен материалдык мүмкүнчүлүгүм жок." Десе анда физический жардам бер дейт. Ага да мүмкүнчүлүгүм жок, араңжамын десе, анда пайгамбар эч кимге зыяның тийбесин дейт. Пайгамбарыбыз мусулмандардын эң жакшысы аларга пайдалуусу дейт. Ал эми колу менен коомчулукка, адамдарга зыян берген ал мусулман эмес. Анткени ал муслиму ман салимал муслимуна мин лисаниhi ва ядихи. Мусулман адам анын колунан жана тилинен башкалар амандыкта, саламатта болсо дейт. Ошондуктан адамдарга, коомчулукка, мамлекетке пайда келтире албасаңыз дагы зыяныңызды тийгизбеңиз. Ошол сиздин садакаңыз дейт пайгамбар.